Саламатсыздарбы, урматтуу менин катталуучуларым, урматтуу бизде блогерлер дайыма айтып атат го, кыргыз элим деп кайрылып атат го, бирок ким көрүп атса ошонун баарына кайрылам. Бул негизи азыр мен жанагы Кыргызстандагы социалдык тармактардагы жана интернет айдыңындагы хайп жөнүндө, анын кесепети жөнүндө укук коргоо органдарына кайрылуу жана мамлекеттик айрым органдарга кайрылуу да. Эмне боюнча кайрылуу? Жанагы Чолпон Атадагы ипподром боюнча сүйлөшөбүз. Ипподром боюнча акыркы учурда, могу жакынкы эле учурда эки чоң окуя болуп кетти. Биринчиси бизге белгилүү болуп калган, мен дайыма сыйлап, жакшы сөз мактоолорумду айтып келген Царикаев Мирлан деген жанагы майчы, май кызматкери, баарыңыздарга белгилүү болгон жаш жигит. Ал барып ошол жерде Сьюзи Вонг деген ипподромдун үстүндө кечки клуб болуп, анан ошол жерге барып, анын өзүнүн нараазычылыктарын, кайсы бир деңгээлде талаптарын коюп кетти да. Анан ал чыкты, талкууланды. Андан кийин кечээ эле ипподромдо BMW машинасы кирип, анан ошол жерде чимирилип чаңдатып атат. Анан элдин баары жарылып, бул кандай шумдук деп, биринчи окуядагы, экинчи окуядагы социалдык тармактардан башталып, баардык жалпы маалымдоо каражаттарына чыгып, жаңылыктар агенттиктеринин баардыгына чыкты да. Анан эми мен да катталуучуларым, эгерде баарын салыштырып келе турганда, чогултуп келе турганда Facebook, Twitter, Instagram, TikToкту кошуп келгенде башая бир 200 миңге жетип келет. Андан ары көрүнүп атып, эми мындай тегеренип отуп, 1 миллионго жакын көрүүчүлөрүм бар да. Анан ошол экилерден көптүгү, ондогон, жүздөгөн адам эмне реакция кылбайсың, жооп бербейсиңби, оюң кандай деп айтышат да. Биринчисинде мен жооп бербегениmin себеби бир эле нерсе болду. Мен азыр эми бул боюнча жооп берип өзүмдүн оюмду айта турган болсом, анда баардыгы айта баштайт: бул деген Карыпбеков деген ошол эки Сьюзи Вонгту иштетип жаткан, ошол жерде иштетип жаткан жигиттин жакшы таанышы, досу деп айтат. Ошон үчүн кайсы бир деңгээлде менин сүйлөгөн сөзүм мындай объективдүү болбой калат, же болбосо мен объективдүү айткан күнү деле элдер бул досун коргоп айтып атат да деп айтат деди да. Эми жана БМВда окуя болду. Анан ошол экини ойлонуп, мен айтайын деп чечтим, себеп дегенде BMW боюнча дагы толтура киши жазып атат. Анан эмнеге жазбайсың, эмнеге сүйлөбөйсүң, эмнеге оюңду айтпайсың дейт. Эми мен катталуучуларым, ошондуктан мени жакшы көрбөгөндөр сиздер мындай мимо эле өтүп кете бериңиздер. Мен башка нерсени айтып кетейин деп атам да. Ошол эки хайптын кесепети кандай болот экенин, анан ошол эки хайптын ар жагында эмне бар экенин. Хайп дегенде эми баягы бирөө ошол эки боюнча белгилүүлүктү алгысы келет, бирөө ошол боюнча упай топтогусу келет, бирөө ошол боюнча кайсы бир деңгээлде бир өзүнүн кызыкчылыгын жылдыргысы келет. Ошондой жери бар. Анан бирок ар бир окуяда эмне үчүн мындай кылдаттык мамиле кылып, эмне себептен анын аркы жагында көргөнгө аракет кылыш керек жөнүндө айтып берем да. Келиңиздер, мынакей жана Мирлан иним көрөт деген ишеничтемин. Мына барып кетти. Мен мындай деп айтайынчы, эмне кесепети бар? Барды, дискоклубка барды. Ошол жердеги ипподром, биз көлдө ипподром деп айтып коебуз го. Ипподромдун толук аты кандай дейсиздерби? Ипподромдун толук аты бул мамлекеттик мекеме Центр развития этнокультуры, конно-спортивной индустрии и племенного коневодства Кыргызской Республики деп аталат. Анын өзүнүн директору бар. Азыр болсо Акматбеков деген мырза, буга чейин да башка кишилер эле. Анан бар болсо мындай чоң, ал жерде чоң ипподром, анан чоң имарат турат да, көрдүңүзбү? Имарат, кол тойгон имарат турат ошол жерде. Анан ал жерде бул эмеге салынган да, баягы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрөрдө ошондо салынып, ошондо жаркыратып жазалып, анан ошону өткөрүп, анан элдин элесинде бул чоң бир маданий бир чоң мекемедей, анан ал жерде сыймыгыбыздай калып калган да. Анан эгерде биз мындай жанынан өтүп өтүп атпайбызбы, бирок ичине кирсең, ошонун имараттарын карап көрсөң, ошонун ичинде бөлмөлөр толтура, эми чоң кылып жасалган да, аябай көп. Эми элестеткиле, ал жерде абал кандай?
ал жерде абал мындай да, ошол мисалы бул ГП болгондон кийин мамлекет буларга бийлик талап коет, өкмөт талап коет, жетекчини коет, анан айтат: ай жетекчи, мына сага чоң ипподромду коюп атабыз, сен мамлекеттик ишканасың, ушул жерге инвесторлорду тарт, ушул эки имаратты кара, имаратты ижарага бер, ушул экини ар кандай ыкмаларды таап иш кылса, ошол экини бакканга аракет кыл биринчиден. А эгерде жакшы кызматкер болсоң, андан киреше тапканга да аракет кыл деп беришет да. Негизи баардык мамлекеттик мекемелерди жетекчиликти коюп атканда өкмөт ошол жерге коюп туруп айтат: сен ошол жерге киреше тап деп айтат да. Анан эми ал жетекчи эмне кылат? Анан өзүнүн эмесин карайт. Бул учурда ошол эки ипподром деп коелу кыскача, ошол ипподромду карайт, анан эмне кылам дейт. Ал жерде демек аттарга ылайыкталганда ошол жерде атайын атканалар бар, ошол аткананы ижарага берет. Атканаларды ижарага берет. Ижарага аны ким алат? Ошол эки көлдө мындай чоң акчасы бар адамдар, ошол экинин тегерегиндеги адамдар, бирок акчасы көп болуп, анан жана атка кызыгышат го. Кыргыздын дагы бир нерсеси бар, баягы биз минте беребиз го, кыргыз кутурса, кыргыз байыса 2 ай алат деп. Анан жакында дагы макала чыгарып жибердиңерби, кыргыз кутурса тоого чыгат деген сыяктуучу. Мен ошол экиге дагы кошуп кетем да, кыргыз байыганда көп кыргыздар мындай аткана кылып, аттарды кыла баштайт да. Аны жакшы билсеңиздер керек. Аттары бар, аргымактары бар, баягы $500,000, $100,000, $10,000 аттары бар. Бабановдун атты атканалары бар, ал белгилүү. Сулаймановдун аттары бар, атканалары бар, ал белгилүү. Анан Раматлык Көлбаевдин аттары, атканалары бар болчу, ал белгилүү. Ошого окшоп Иса Омуркуловдун аттары бар, атканалары бар, ал белгилүү. Ушундай да, байлардын аттары бар. Жакшы аргымак аттары. Анан ошол эки ипподромдон атканаларды ошол эки ижарага берсе болот деп ижарага берчи. Ошол экинин кайсы бир бөлүктөрүн ошол Көлбаев ижарага алып жүрөт деп аны баарыбыз билчүбүз, ошонун аттары бар деп. Себептен ал көлдө жашайт да. Анан байлардын бири болчу, ошол барып ижарага ошону алчу. Андан бирок ал ижарага алганда ал акча жана кол тойгон мекемеге, ипподромго жетпейт да, аны карагангачы. Мамлекет болсо акча бермектүүсү тигинден талап кылат. Сен деген кана акча керек болсо давай ошол экинин баарын карап туруп, анан бюджетке да акча бер депчи. Ошон үчүн ал акча жетпейт. Анан ал дагы эмнени карайт? Тиягын карайт, биягын карайт. Анан жанагы ипподромдун үстү бар да, ошол эки азыр Сюзи Вонг деген диско-клуб болуп, анан тиги Царикаев, Талайбеков, Мирлан барып, анан тиги окмуш болуп көрсөтүп кетпедиби? Бул жакта ит болуп атат, бул маданий борбор куш болуп атат, карагылачы зээнди кейитет, ичип атышат, тигинтип атышат деп кетпедиби? Анан ошол экини дагы диско-клубка берген. Туугандар, эми мындай жөн эле сөз үчүн да, маалымат үчүн, ошол эки диско-клубту былтыр андан мурунку жылдары Көлбаев ижарага алчу. Бир адам басып барчу эмес. Укук коргоо органдарынын адамдары да басып бара алчу эмес. Ал жерде тиги арак ичип мушташмак турушу, ал жерде чычып сүйүп атса дагы бара алчу эмес. Анын баарыбыз жакшы билебиз да. Себептен ал учурда кимдин заманы ошол жерде Койлобайкенин заманы болчу да. Туурабы? Анан эми ал кеткенден кийин туура ал жерде башка жигит ошол экини ошондой эле аренда кылып туруп, анан түнкү клуб кылып, көлдөгү ошол жерде эс алуучуларды чакырып, жаштарды чакырып ошол жерде иш кыла баштады. Кайсы түнкү клубда арак ичишпейт балдар? Кайсы түнкү клубда ошол жерге барган адамдар ичкилик ичишпейт? Кайсы түнкү клубда? Ошону айткылачы. Ал көлдө эле ошондой. Мисалы ал ижарага алып атат да, тигил директор болсо аны ижарага берип атат, акча табайын, ошол имаратты карайын деп. Ал ижарага алганда, мисалы ошо түнкү клубду ижарага алганда, ал бала ижарасын төлөйт, ошол жерди тазалап кармаганга аракет кылат, тиги бул жактарын кылат, милдеттемелери толтурат, светти төлөйт, тигинтет, минтет, эми акчасын кошуп атат да. Ал түнкү клуб болбосо башка эмнеге алат? Ал жерде киши өтпөйт да, өзүңүздөр билесиздер да, дүкөн, башка эчтеке жок. Ошон үчүн кол тойгон имараттын ошол эки кичинекей жерин эптеп берет да. Берет. Анда мисалы багы Царикаев барып туруп эле мынакей иткен, кушкен, муну жабыш керек деп койду да. Анда мындай болуш керек да. Негизи алба өзүнүн эле мындай кичинекей багытын көрүп алып эле кетип калды да.
өзүн ар жакта тиги Ошерекини бул Акматбеков мырзага тапшырып, сен деген киреше табасың деген менен мисалы иши жок, аны ойлонгон да жок да. Анан эмне болот эми? Аягында мындай болот да. Аягында запкы жеген эле Ошерек эле жеке ишкер болот. Себеп дегенде аны ремонттоду да. Ал жерге жасалгаларды кылды, ал жерге акчасын салды. Анан мен Ошерекке кеткен акчамды дагы кайрып келип, анан кичине болсо дагы эми жайында иштейт экен, жайында акча таба алайын деп атат да ошол сезондо, сезон учурунда. Сезон көлдө 2,5 ашып кетсе 3 ай эле иштейт ошол жерде. Бүттү, андан кийин кышы бою жабык болуп турат да. Кышы бою ал жерде ремонт кылбайт, эчтеке кылбайт, тинтет, минтет. Анан жайында кайра акча керек болот да. Ошентип ал жамбакканга аракет кылат да. Анан мисалы биз бирөө барып туруп монтип көрсөтсө, иттер, куштар, булар деген маданий борбордун итин чыгарып атат, кушун чыгарып атат, жапкыла дейт. Анан жанагынтип барып алып, аркасынан Царикаев баргандан кийин ким барат? Укук коргоочулар барып алып, могул жер коопсуз экен дейт, пожардык инспекция барат, ÖKM барат, салыкчы барат, таш палекеттин баарын барат дагы, анан тигини барып сорот да, баягы ишкерди сорот. Ишкерди сорот, туугандар. Ал ишкердин кредити менен эч кимдин иши жок. Ал ишкердин ошол жерде 2,5 ай эле убактысы бар экен, эч ким иши жок. Ал ишкер ошол жерде өзүнүн үй бүлөсү эмес, ошол жерде иштеп аткан адамдарды багып атканы менен эч ким иши жок. Ал ишкер ошол жерди тазалап, ремонттоп, актап, антип минтип жок дегенде кичинекей бөлүгүн жасап атканы менен иши жок. Ал ишкер ошол жердеги 4-5 туалеттин баарын, даараткананын баарын оңдоп, түздөп, мындай кичине адам баскыч, адам кире тургандай кылганы менен иши жок. Ал ишкер ошол жерге кирип туруп, свет, электроэнергия үчүн төлөп, аны өткөрүп тинткен менен эч кимдин иши жок да. Баарыбыз хайп кылдык, тиги Царикаев барды, хайп кылды, кыйкырды, өкүрдү, ал кетип калды. Царикаев молодец болуп калды. Баарыбыз соц тармакта аларды итин, кушун чыгарып туруп молодец дедик. Алар болсо молодец болуп калды. Мына Ошерекини көтөрдү, итин чыгарды, тигинтти минтти. Аяк эле байкуш кордолгон баягы ишкер да. Салык төлөгөн, мыйзам чегинде иштеген ишкер. Ушундай нерсе да. Эгерде андай жок, түнкү клубка иштегенге болбойт десе, Царикаев элге кыйкырбай, мисалычы, анда өкмөткө кайрыш керек. Өзүнүн жетекчилигине кайрыш керек. Укук коргоо органдарынын жетекчиси, министр, ички иштер министри анда тиги өкмөттүн жыйынында отурганда айтыш керек. Урматтуу премьер-министр, урматтуу шеф, урматтуу министрлер, мындай кылалы, келгиле, тетиги жерди ижарага акча табыш үчүн директор, ипподромдун директору ижарага берип атат, түнкү клуб болуп атат. Ошереки жалпы концепцияга туура келбей калат экен. Келгиле, Ошерекин андан көлө түнкү клубка тыюу салалык, ижара бергенге. Тыюу салалык. Эмки жылдан баштап азыр эле чыгарып, көчкө тээп чыгарып салып эмес, себеп дегенде тиги мыйзамдуу иштетип атат да. Эмкиден баштап ушу менен токтотолук, эмкиден баштап биз бул жерге жалаң гана маданий, этно культуралык иш-чараларды кылалык, Ошерекиге бюджеттен акчаны бөлүп берелик деш керек да. Мыйзамдуу жол ошондой болуш керек да, туугандар. Эми кече BMW жүрөт, тартты. Бирөө видеого тартыптыр дагы, ызычу, мынакей ат үчүн кыла турган нерсенин баарын чыгарып атат, тигинтип атат, минтип атат. Итин чыгарып атат, Ошерекинин баарын өлтүрүш керек, сабаш керек, булардын баарын жок кылыш керек деп баары кыйкырды. Элдин баары кыйкырды, соц тармак жазды, могул бүт жаңылык агенттиктерге чыкты, Кактуска чыкты. Эми ызычу эле болуп атат да. Туурабы, кандай акмак ошол жерге кирип кеткен депчи. Анан мага да жазышты да көбүчө, сен унчукпай айтпайсыңбы мурек акмактарды бул тартипсиз депчи. Анан мен бир эле нерсени ойлондум да, эми ал жерге мындай эми таптакыр эле бир келесоо адам кирип кетпесе, ал жерге кирүү мүмкүн эмес эле. Күтө турайын, маалымат бардыр депчи. Анан маалымат келе баштады. Эми аяк түбү мындай, туугандар. Ал деле Ошереки директору Акматбековдун Ошереки жерден акча табуу бир амал экен байкуштун. Мына договору, мына договор. Туугандар, мага договору менен ошол балдар жөнөтүп атат да. Реклама ролик тарткан балдар ошол Акматбековго барып, ошол жерге, ошол ипподромдун бир бөлүгүнө тартсак болобу,
машина кирсе болобу деп Акматбековдон сурап, Акматбеков ошол эки ипподромдун бир бөлүгүн так көрсөткөн экен. Арендодатель предоставляет в аренду, арендатор принимает в аренду территорию ипподрома, нижнюю часть скаковой дорожки со стороны озера длиной 200 метров на 2 часа для съемки рекламного ролика дейт. 10 күнгө сүйлөшүп ошол жерде 200 метрде рекламдык ролик тартканга алышыптыр. Акчасын төлөшүптүр. Мына акчасын төлөшүптүр. Акчасы ошол эки 10 күнгө алыптыр. Ар бир күнүнө 10 000 сомдон төлөйбүз дептир. Ошондо 100 000 сомго директор менен ошол балдар сүйлөшөт. 100 000 сомго туугандар. 100 000ге сүйлөшүп, анан баягы кирип тиги тартып баштайт. Бирөө ошол экини тартып туруп чыгарат. Эл кыйкырык, өкүрүк жасайт. Эмне болот? Акматбековдун жүрөгү түшүп, ошол бойдон токтотот. Майычы барат дагы эмне кылат дебейсиңерби? Майычылар барат, урматтуу майычылар, май кызматкерлери барып туруп, азыр ошол эки БМВны, ал жаш баланын БМВсы экен, роликке тартканга, ошол баланын, жигиттин БМВ машинасын роликке тартканга тигилер сурап алышыптыр. Аны тартып жүрсө, аны алып барып камап салдыңар да тигинчи. Анда кыйын экенсиңер, Акматбековду камабайсыңар андай. Анда кыйын экенсиңер. Эмнеге тиги машинени ал мыйзамсыз кирип барып, мыйзамдуу кирип барып, келишим түзүп, ошол жерде иштеп, ошол жерде мыйзамдуу түрдө келишим негизинде ролик тартып, акчасын төлөп аткан адамдардын машинасын барып камап салдыңар. Анда Акматбековду камагыла анда. Акматбековду камагыла, мен азыр майчыларга айтып атам. Анда өкмөткө айтпайсың, кыйын экенсиңер, анда тиги Акылбек Кушенбековичке айтпайсың. Эмне силер ылдый жакта ошол эки жан багып жүргөн, эптеп-септеп жүргөн нерселерди, мыйзамды бузбаган жанагы ролик тарткандарды боктоп, шыбап, өпкөзүн үзүп атасыңар. Эмнеге тиги анын эч тиешеси жок, тиги эрежелерди бузбаган, бирөөнү коюп кетпеген, кызылга өтүп кетпеген бирөөнүн эле машинесин алып алып камап саласыңар. Аларга силер азыр эл айтып атат деп туруп багы очото штрафты коесуңар да. Тиги стоянкада турганы үчүн штраф, стоянкада, айып стоянкада турганы үчүн дагы штрафты кыласыңар да. Силер ылдый жактары кылып атпайсыңарбы? Анда Акматбековго тыюу салыш керек да. Ипподромду бербе роликке, мореки тилкеге бербе, тилкебизди эле укмуш дегендей сонун, ага жылда биз момча акча өкмөттөн, бюджеттен бөлүп беребиз. Анда тиги эмени имаратты бербе ижарага, ага биз бюджеттен акчаны бөлүп беребиз деп. Бюджет сен менен менин чөнтөгүмдөн, башка ишкерлерден келген салык да. Анда эгерде Акматбековго аларга тыюу сала турган болсок, биз анда Акматбековго биз акча беришибиз керек да, туугандар. Биздин салыгыбыздан бюджетке төлөшүбүз керек, бюджеттен ошол экини зыңкыйтып, кармап, маданий борбор кылганга акча төлөшүбүз керек да. Биз ошентип булар иштеп баштаса, бер жагынан туруп, анан ызы чыгылып туруп, аяк түбү күнөөсүздөрдү талкалап атпайсызбы? Жанагы Сюзи Вонгду иштетип аткан күнөөсүз ишкердин акчасын, айыптарды былчылдатып туруп, анын акчасын алып атабыз. Могу күнөөсүз рекламалык ролик кылабыз дегенди, аны былчылдатып атабыз. Акматбековго ушундай талаптарды койдук, сен деген акча тап деп койдук, анын өпкөзүн үзүп атабыз, кетсин жоголсун депчи. Туугандар, мен айтайын дегенимчи, мисалы, кээ бир нерсеничи биз мындай сырткы нерсесин эле көрүп атабыз да, азыркыдай эле. Мен ички нерсесин айтып атпаймынбы? Сырткы нерсесин көрүп алып эле, кыйкырып, өкүрүп, баягы жыйынтык чыгарып алып, желекти көтөрүп алып алдыга кетпеш керек да. Сабырдуулук менен ойлонуп, антип кылышыбыз керек. Эгерде чынында эле ал маданий борбор кыла турган болсо, анда мамлекет өзүнүн чөнтөгүнөн төлөгөнгө ошол эки даяр болуш керек. Ошондой болуш керек да негизи. Аны биз мындай кичине ойлонуп кылышыбыз керек. Жана вертолетторду биз аңдып эле, эки вертолетту аңдып эле, булар эмне элдерди эле тиги куткарбай эле могу жерде жүрөт, мына көлгө конуптур, могу жерде айланыптыр, тиги президенттин болбой калган күйөөсү барып акча төлөп, анан тиги кол сунуштаптыр деп эле аркасынан ээрчип жүрбөйбүзбү? Вертолет учуш керек, учпаса
учуп акча таппаса, анда биз төлөшүбүз керек, жанагы салыктан барып төлөйбүз да. Вертолет учпай калды дегенде эле, учак учпай калды дегенде эле анын амортизациясы, анын убактысы кете берет, анын акча кете берет. А бирок биз аны түшүнбөйбүз дагы. Негизи кайра аны учуруш керек. Биз кайра министрден талап кылышыбыз керек да. Сен акмак, айланайын, учура бер депчи. Негизи ошентип талап кылышыбыз керек. А вертолетту коюп жалаң куткарууга карап кой деп отса, эми күнү бөлө куткара бербейт да. Эми туура сел учурунда барыш керек, аба ырайы болсо учат. Вертолет деген эң мындай эме борпоң аппарат. Ал мондай эртең менен күн жарык болуп турганда кичине булут болуп калса эле уча албай калат да. Бирок биз кыйкыра беребиз, учур давай, учур. Эмнеге түнү учур деп. Түнү атайын эле бир чоң приборлор менен эле атайын бир вертолеттор болуп эле ошол учпаса, могул эки вертолет учпайт мисалычы. Ал вертолет аба ырайы жакшы болгондо, ары бери учканга, бийик тоолорго да уча албайт ал вертолет, эки вертолет. Эми анын себептерин кандай алган, эмне кылган мен билбейм, бирок могу эки вертолеттен тоолорго, жанагы куткаруу операцияларга катыша албайт ал вертолет. Демек, эгерде кандайдыр бир себептерден менен ошол вертолетту алып алды да, биздин акчага алышты да булар, демек анда учуш керек өзүнүн максаты менен. Анын максаты ушундай эле киши ташымай. Так гана ипподром дагы ушундай да, туугандар. Ипподром дагы так гана ошондой нерсе. Анда Акматбековго анда өкмөт талаптарды киргизип коюш керек. Ипподромдун могу тилкесин биз бюджеттен гана акча беребиз, сен муну эч кимге ижарага бербейсиң деп тыюу салып коюш керек Акматбековго. Акматбековго айтыш керек, жанагыны дискоклубка качантан бери берилип жүрөт. Берилип жүргөнүнө бир мен билгенден эле бир 5-6 жыл болду. Көлбаевга чейин эле берилип жүргөн бир башка ишкерлерге. Ошондон бери жылдан ары берилип эле келатат. Урматтуу Царикаев, иним, мен сени аябай жакшы көрөм. Ошону жок дегенде тарыхын билип коюш керек да. Эмнеге анда моуну улам берилип кетат деп туруп рапорт жасанда. Мынакей урматтуу менин министрим, менин жетекчим, могул жылда берилип келатыптыр. Бул деген маданий борборго гана берилиш керек. А мындай нерсеге берилбеш керек деп рапорт жаз, арыз жаз, тигинтип. Эмне тиги эмени ишкерди кордоп атасың мисалычы? Эмне бул жерде реклама тарткан жигиттерди, мен аны тааныбайм вообще. Реклама тарткан жигиттерди эл кордоп атасыңар. Аны өкмөткө кайрыш керек, бийликке кайрыш керек, түбү ошол жакта болуп атпайбы? Айтыш керек, могу акча бөлгүлө депчи. Бирок акча бөлдүрөрдө биз өзүбүз билишибиз керек. Ошол жанагы бизден кетип аткан бюджетке салык менен кетип аткан акчадан ошол жака бөлгөнгө биз даярбызбы же даяр эмеспиз? Эртең кыйкырып чыкпайбызбы? Мореки жерде кол тойгон нерсени ижарага бербейсиңерби? Жөн эле акчаны берип атпайбы? Эртең мисалы бюджеттен ошол жерге миллиондогон акчаны кеткенден кийин жылдын аягында жыйынтыгы чыгат да, момча миллион акча ошол эки ипподромдун тилкесин сактаганга, могул имаратты сактаганга, ремонтуна кетти акча дегенде ошондо кайра эле биз кыйкырып чыгабыз да. Эмнеге муну иштетишпейт? Эмнеге муну ижарага беришпейт? Эмнеге акча табышпайт? Эмнеге бюджеттен жыл сайын жөн эле акча курала берет депчи. Бул момундай тегерек цепочка да, туугандар. Тегерек цепочка. Жанагы эмеде круговорот деген бар го, тиги природе, табиятта. Ушундай эле бул круговорот бирине бири момундай байланышкан. Ошондуктан мен айтайын дегеним, ар бир хайпкаларда, кыйкырарда, өкүрөрдө, комментарий жазарда кичине дагы бир аркасын көргөнгө, андан тереңирээк көргөнгө аракет кылсакчы, көп нерсеге мындай сабырдуулук менен токтоп иш кылып калабыз да. Ошону эле айтайын дедим. Туугандар, сабырдуу бололу, укук органдары кичине тереңирээк карагыла. Эми жанагы БМВны кой бересиңер деген үмүттөмүн. Жанагы ишкерди бул жылы иштетип чыгып, анан жыйынтык чыгарасыңар деген ойдомун. Эмки жылы бересиңерби ижарага, бербейсиңерби деген ошондой маселелерди Акматбеков менен дагы анда такташып аласыңар деп ойлойм. Өкмөткө, Акматбеков анда өкмөткө кайрыш керек. Мен мындай берип атам. Же болбосо ошо Акматбеков мырзага дагы, директорго дагы мындай нараачылыкта, урматтуу Акматбеков мырза, эми сиз деле ушул боюнча эмне унчукпай отурасыз? Сиз деле ушул боюнча үн катып элге айтып койбойсузбу? Туугандар, мен момундай бюджетим аз, ошон үчүн муну берип атам, момундай карап атабыз да, момундай кемчиликтер бар, аны жоюп атабыз, бирок момча пайдасы бар деп сүйлөп койбойсузбу? Эмнеге мынеки реклама боюнча унчукпай отурасыз былтый?
айтпайсызбы бул рекламага берилген келишими бар депчи. Келишим менен кеткен, мынакей могу Темиров Темирлан деген жигитке мен бергем деп айтпайсызбы? Эмнеге айтпайсыз? Эмнеге унчукпай отурасыз? Быйыл унчукпай отурасыз. Айтыңыз да чыгып, кайрылыңыз, ушинтеңиз, элге түшүндүрүп бериңиз. Элге айтыш керек да. Жөн эле анан тигилерди баягы орусча айтканда крайний кылып коюпчу. Ошол өлсө ишкерлер өлсүн, өлсө ошол реклама тарткандар өлсүн депчи. Туугандар, бири-бирибизге мындай түшүнүк менен мамиле кылалы деген эле ойду айткым келди да. Ийгилик, күнүбүз жакшы болсун, элибизде тынччылык болсун, сабырдуулук болсун.